Теке Жоомарт Телтору 8 мүчө кеңсору дейт. Ак дөңгөлүү ала тобуз балбылдай, катуу журт кайсы кыргыз Жаныбай азмын деп, саны сансыз жок ат үстүндө кыргыз гана алдырбай, кыргыз гана алдырбай. Жолборстон тарткан көк бөрү, жоготпой келген эр кыргыз, жок эсе ата мекенге жолоп. Салам, достор, мынакей, мына экен, жергесинде Коминтерн айылындабыз. Бул жерде момундай болгон алып чоң, мүнөзү да бандит кептенген тор ат бар экен. Ушул атты сатууга чыгарат экен. Мен сиздерге бул ат жөнүндө маалыматын алып берейин. Теги өзүбүздүн эле кыргыз жылкы дейт, бирок аябай бойлуу да, узун да экен. Бирок көрүнүшү бандит экен, рекет аттай экен. Топту талкалагандай го менимче. Ээсинин айтымына караганда да жакшы барат дейт. Анда эмесе видеону толук көрсөңүздөр, мен ушул ат тууралуу маалыматын алып берейин. Бери жака кайра бериңиз, аке. Теке Жоомарт Телтору 8 мүчө кеңсору дейт. Токтото туруңуз атты, аке. Атыңыз тууралуу маалыматын сүйлөшөйлү. Бул чоң аттын жашы, бою, теги дегендей, каяктан келген? Бою тартылган эмес. Көз ченем менен канча бар? Менен бир 65. 5. Болсо керек. Чындап эле болсо керек, чоң экен. Так, түбү Жалал Абадтан келгенби? Жалал Абадтан келген. Мага келгенине 2 жыл, үчүнчү жыл да. Бул моундай орус атка окшоп көрүнгөнү менен, чоң болгону менен теги кыргыз жылкы деп атасыз, э, өзүбүздүн эле? Таза эле карабай. Жакшы экен. Улагычы? Улагына жооп деп эле баары эле айтып атат, чуркайт да, ооба, жооп. Гәләси мындай вообще кылгыбайт гәләничи. А бул ат өзүңүздүкүбү? Ат өзүмдүкү, ооба. Бирөөлөр чабат, сиз чаппайсызбы? Мен чаппайм өзүчү. Ошо. Чабат да үйдө. Алып барып чабышат. Алып барып анча мынча чаап, эми былтыртан кичине бир эки аралаттым да, быйыл бактым аттычы. Бирок топко катуу барабы? Топко катуу барат. Азыр бул жерде кишилердин айтымында алдындагы атты жыгып өтөт деген сөздөр айтылууда да бул ат тууралуу. Ат күчтүү, ат күчтүү. Күчтүү атпы? Алган адам болсо анан маза кылат. Бирок мындай пеш турак баланын аты экен, а мындай жаңы чабардын аты эмес экен, а? Ооба, каруулуу адам болуш керек да. Ошону айтам да. Анча мынчага бирөө оозун бербейт. Бирок гәләде кадимкидей кайрылып неме кыла берет. Эми барат. Гәлә коркпой барат да. Курч дагы да. Курч экен. Өтө тез. Жакшы экен. Буту колу, ден соолук кандай, ака? Буту колу таза, ден соолугу. Мен тартып өтөйүн буту колуну. Туяктары да кара туяктан экен. Чоң ат экен, бирок коркутат экен, бирок адамды сүрдүп ат экен, а? Ооба. Анча мынча адам мингенде калтырай түшөт да. Жогору көздөй бастырыңчы, чаткактарын да байкасын алуучулар, көрүүчүлөр. Пештуураак, карылуураак бала миниш керек экен да муну. Күчтүүрөөк балбан жылкы экен, карачы. Болду, кайрый бериң, кайрый бериң, келе бериң бери. Бизде байлам, бизде. Так. Камчыны сүйбөйт вообще. Камчы урсаңыз, жини келет экен, а? Ооба, көрүнүп турат. Жөн эле ушу. Текер кой. Добуш болсоң аны кире берет да өзү. Добуш менен эле барат дең. Ассалому алейкум, Даниярга. Бирок чындыгында эле айтканыңыздай бар окшойт. Бул рекеттей эле көрүп атам да мен муну. Дерзкий аттай. Эдепте коюп койсуң. Бул азыр сууп Суусу келе. Келе элекпи ошо? Болбойт да. Толук келе да, көлкүлдөп турат. Жакшы экен. Келиңиз, дагы маалыматына кайтайлы. Кошумча кете турган маалыматтар болсо, үйүргө койдуңузбу? Үйүргө жок, үйүргө койдум элек. Сиз алгандан бери эле үйдө элеби? Ооба. Аха. Чаптырайын дедим эле өзүчө, анан үй баштап алып, ошого акча керек болот. Ошого чыгардым эле. Мындай жеринен тишин оозун ачып атканда байкап калсак болот экен. Тишин көрсөңөр болот. 3 асый деп атасыз, 3 асый, 3 асый. А? Жакшы күчтүү ат экен. Жакшы экен. Ха деген экен. Бери көздөй дагы бир добуштаңчы. Буну көп жинине тийбей чабыш керек экен да. Билеги күчтүү бала. Күчтүү бала болуш керек экен, чындап эле. Керек да буга. Теке кулак болбойт. Коюгураак преске экен, ажа. Преске да. Теке кулактан өтүп кете бергидей го бул токтобой. Бери карыңчы эми. Атыңыздын тор аттын кызыктырган, эң кызыктырган жери баасы канча болот деген суроо да. Так. Бул мени да коркутуп атат булар. Баасыны канчага коем деп атасыз? Өзү баасын сомго эле 700 деп атам. Ушу келишсек сүйлөшөбүз да. Жакшы экен достор. Мынакей маалыматтын баасын да толук уктук достор. Бул теке жоомарт тел торунун мүнөзүн да көрдүңүздөр. Аябай мыкты ат экен, бирок бунун үстүнөн келиш керек экен да, палбан, тең келиш керек экен. Номерди айтып коюңуз эки, мен эмеге да жазам. 507 менен. 88 68 55. WhatsApp'та барбы? WhatsApp'та бар. Мынакей достор. Мына ушул номерге кайрыласыздар. Мен экранга да жазып коем.